Биз баарыбыз бүгүн бирдей аза тартып турабыз. Кейибеген киши жок Кыргызда. Бир эле үй бүлөсү эмес, бир эле жакын санаалаштар эмес, бир эле аны көрүп билип калгандар эмес. Деги улуу сөз деген, улуу салт деген, улуу тарых деген эмнени аздектеген кыргыздын баары бүгүн ыйлап отурат үйүндө. Бекеринен айтылбаса керек сөз: «Карагай ыйлап, тал ыйлап, караган журттун баары ыйлап», — деп. Мына бүгүн коронавирус дартына карабай канчалаган киши бул жерде турасыңар. Ошо улуу инсанды, улуу адамды акыркы сапарга узатууга көңүлүңөр чыдабай ушул жерге келип турасыңар. Туура, өлүм деген алат экен, баарын алат экен. Өлүмгө эч ким, ажалга эч ким туруштук бербептир. Кезинде кылычын көтөргөн, жер жүзүнүн жарымын бийлеген Чыңгыз хан деле өткөн дүйнөдөн. Туура, Искендер Зулкарнайын деле өтүптүр, Темирлан, Бабур деле өтүптүр. Бирок биздин Элмирбегибизди жок дегенде 70 жашка чыгарып алсак эмне? Ошондо 70 жылдык тоюнда калайык калктын баары чогулуп, суусар тебетей кийгизип, кымкап чепен кийгизип, тулпар мингизип тойлобойт белек. Туура, баары өткөн экен дүйнөдөн. Кезинде Улукбек өтүптүр, Фирдауси өтүптүр, Омар Хаям өтүптүр, Баласагын өтүптүр, Махмуд Кашкар өтүптүр. Бирок жок дегенде 50 жашка чыкса эмне? 50 жаш тою болгондо кыргызга дүңгүрөтүп той кылбайт белек? Кыргыздын улуу инсаны, кыргыздын сөзүн аздектеген, кыргыздын көтөргөн кылычы, сундурган найзасы Элмирбек деп элдин баарын жети дубанды кыдырып той берсек жарашпайт беле? 42 жаш деген эмне? Карачы, кирейин десең жарга жер бүтүн, өлөйүн десең көр бүтүн болуп турабыз бүгүн. Айла жок ажырап, айла жок ажырап турабыз улуу таланттан. Элмирбек деген ким эле? Элмирбек деген ырдын пири эле. Кайсы жери болбосо да обону шаңкылдап, күлсө күлкүсү жаркылдап, кабагын ачып каркылдап, кайсы той болбосун, кайсы айтыш болбосун, кайсы сөз болбосун, кайсы обон болбосун, бүлөгөн кылычтай алдыда сунулуп турат эле го. Кечеден бери ырларын берет Элмирбектин. Кайта тирилип келгендей шаңшыган обону, кайталангыс таланты, баягы Элмирбек, тирүү Элмирбектей карап отурдук телевизордон. Мына бүгүн акыркы сапарга узатып жатабыз. Эркек киши ыйлабайт дейт, кечирип койгула, туугандар. Ыйлай турган күн болуп турат бүгүн, ыйлай турган күн болуп турат. Себеби мындай талантты жоготкондо ыйлабасак, мындай талантты узатканда ыйлабасак, качан ыйлайбыз, качан көзүбүзгө жаш алабыз? Элмирбек элдин гүлү болду, ырдын пири болду. Кайсы жерге барса да кыргыздын намысын түшүргөн жок, кайсы жерге барса да улуу кыргызды даңктап жүрдү. Ким менен болсун, кайсы жерде болсун, кыргыздын тарыхын, кыргыздын салтын, кыргыздын маданиятын, кыргыздын тилин көтөрүп, барктап, улуу сереге жеткизип жүрдү. Манасчы десең манасчы, обончу десең обончу, акын десең акын, санатчы десең санатчы. Санаттай Элмирбекти ким айта алды эле? Манас айтса, манасынан манасчылар суктанган, обон айтса, ар бир обону шедевр болгон Элмирбек. Бүгүн айрылып турабыз Элмирбектен. Эмне дейбиз, эмне дейбиз? Эми наркы дүйнөгө аттанып турасыңар, аттанып турасыңар, Элмирбек. Нар жака барганда дагы мүмкүн өзүңдүн атаңдай болгон тукам күтүп алар сени. Эрте келдиң десең да күтүп алар, эрте келди десе дагы күтүп алар, ашы кем тосуп алар сени: «Айланайын, Элмирбек, сен да келип калдыңбы?» — деп. Ошол жерде эчтекем бар, эчтекем эркелетип алып жүрөр. Жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. «Ажалдан болбос кайтарыш, айылыңа көңүл айтабыз», — деп Ысмайыл айткандар. Айылга көңүл айталы, бири бирибизге көңүл айталы. Ушул өнөрдү алып жүргөн Ияздек деген Элмирбектей дагы инсандар чыксын деп тилейли Кудайдан кыргызга. Кудайга дагы ушундай акындарды берсин. Кудай дагы ушу кыргыз элине ушундай оочуларды берсин, Кудай дагы ушундай залкар таланттарды берсин. Кош, жаткан жериң жайлуу болсун.